Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен кымбаттуу замандаштар. Саламатсыздарбы? Учкунбек каналынын жалпы жамааты. Чакырганыңыздар үчүн терең ыраазычылык. Сиздер менен бүгүнкүндөй сонун күндө эфирден көрүшүп отурганымдан кубанычтамын. Аты жөнүм Жаннат Садык. Ош областынын Каракылжа районунун кызымын. Билимим жогорку Ошматтын математика информатика факультетин аяктаганмын. Өзүмдүн кесибим боюнча 3 жыл мектепте мугалим болуп эмгектенип, азыркы учурда Москва шаарында миграцияда жүрөм. Балалык дегенде менин эсиме мени чоңойгон айыл, ата-энемдин мээримге толгон үйү, айылдаштарым, замандаштарым, классташтарым, мени окуткан ага эжелер келет. Ата-эне дегенде биз баягы Кудайдан кийинки эле бир ыйык инсандар биз үчүн. Мен дагы ата-энемдин ортосундагы жалгыз перзент болгондуктан атам, апам, мен бул ушул үчөөбүз жашаган үй көзүмө элестейт. Ушунчалык баягы бала үчүн ата-эне жанын дагы берүүгө даяр инсандар болот экен да. Балалыгым десем, балалыгым абдан бактылуу өткөн. Балалыктагы негизи бул жашоодогу биздин калыптанышыбызга, адам болуп калыптанышыбызга, ушул жашоодо кандай болуп, кандай инсан болушубузга негизи адам балалыгынан калыптанат экен да. Балалыктагы учурлар көбүрөөк таасир берет экен адамгачы. Мен ушундай ойлойм. Балалыгым абдан бактылуу, атам менен апамдын мээримине толуп, алардын баягы камкордугунда өстүм десем болот. Ушунчалык баягы эрке, оюмдагыны эмне болсо аткарган, кээ бир жерде кыялдарым көрсөткөн ушундай кыз болчумун. Ошол эле убакта мектебимди элестейм балалык дегенде. Эже агайларыма ушунчалык ата-энемден кийин эле ошолор мага ата-энедей сезилет. Аларга ушунчалык ыраазычылыгымды айткым келет. Бир эми керемет бир ага эжелер окуткан экен да биздичи. Алардын дагы биздин жашообузга тарбиясы түздөн түз тийишелүү деп ойлоймун. Небир деген бир укмуш, таланттуу, билимдүү ага эжекелер окуткан да биздичи. Балалыгым ошол классташтарымдын арасында алар менен бир бактылуу күндөрдү өткөргөнбүз. Окуучулук, балалык кезинин өзү бир бакыт да. Анан ата-энеме мен ушунчалык ыраазымын. Атакем тилекке каршы мен 23 жашымда бул дүйнөнү таштап, бизди таштап кетти. Ошол күнгө чейин мен атамдан мага карата бир жинин келгенин да көргөн эмесмин да. Мен деле тентектенсем керек, мен деле эл сыяктуу, кадимки эле балдар сыяктуу туура эмес иштерди жасаган учурларым болду да. Бирок ошондой болсо дагы дайыма атакемдин мындай эркелеткени менен кошо эле мага тарбиясы дагы мындай ошондогу ата-энемдин берген тарбиясын мен азыр ушул күндө дагы пайдаланып келем да. Ушундай жашоодо эми ар кандай ситуациялар болот да. Ошондой ситуацияда азыр ушул учурда атам болсо эмне деген совет бермек мага. Азыр атам болсо мен ушул жасаган жумушумду кандай талдамак, кантип айтмак деп ошолорду мен азыр өзүм менен өзүм эме кылып келем да. Бул идеямды колдомок эмес, же болбосо сынып калышымды кааламак эмес ата-энем деген ушундай бир түшүнүктөр менен анан дальше алдыга карай жашай берет экенсиң да. Анан ошол балалыктагы биздин алган тарбиябыз, биздин алган мээримибиз келечекке түздөн түз таасирин тийгизет экен деп кеңири айта алам да. Чыгармачылык дегенде мен бир мындай абдан бир билимдүү чыгармачылыгым деле жок чындыгында. Просто бул эми генден өтсө керек. Жана эле айтып кеткендей, ата-энем өзү негизи экөө тең
ыр күүгө жакын инсандар болчу. Апам айртан жакшы ырдайт. Апам Кудайга шүгүр азыр апам бар. Эми апамдын да бир керемет талант, бир үнү бар. Өзү да азыр айтып калат, ошо ырчы болом, тиги Мыскал Өмүркановалардай инсан болом дегенде тайдам каршы болуп, ошол жок сен пединститутка окушуң керек деп, балдарга билим беришиң керек деп, ушундай болгон деп өмүр бою арман кылып калат. Анан атам дагы мындай жомокторду укмуш айткан инсан эле. Мага жомок айтып берет эле. Жомок айтып бергенде атам айтып аткан жомого таасирленип мен ошол дүйнөгө кирип кетчүмүн да. Эпосторду айтып берет эле. Курманбек эпосун айтып бергенде бир ыйлап, бир күлүп, ушундай таасирленчүмүн да. Ошол инсандардан өтсө керек дейм. Өзүм ошол чыгармачылыкка негедир жакынмын, ырдагым келет. Комузду дагы өз алдымча үйрөнүп алгам. Эми профессионалдуу үйрөнгүм келип жүрөт, бирок ага азыр убакыт шарт болбой жүрөт. Өзүм эле элдердин чертип аткандарын көрүп эле чертип калгам да. Ошо 6-классымда атам комуз алып берди. Ошондон баштап туура келип атабы, туура келбей атабы чертип жүрүп эле бир күнү ошо чертип калгам да. Анан ыр жазуу, эми бул ыр жазууга мен бир анын аркасынан түшүп мен ыр жазбайм негизи. Саптар келген саптарды эле мынтип жазып коймоюм бар болчу. Бул окуучулук кезинде деле бар болчу, бирок мен аны баягы өнүктүрбөгөн экенмин да. Маани бербечүмүн ал кезде, балалык болсо керек. Анан кийин студенттик мезгилиме туура келет. Ошо студент кезимде бир учурлар болду. Даже көрүп турган нерсени ырга салып, ыр менен токуп айткан жакчу да магачы. Группалаштарымдын ошондой кыял жоруктарын ырга салып, жазып, ушундай бир учурлар болгон. Бирок аны деле аркасына түшчү эмесмин. Азыркы күндө деле ошондой. Кээ бирде келип калган саптар болсо жазып коймой бар. Эми аны мен бир чоң бир чыгармачылык деп деле эсептебейм. Бул просто мага хобби да. Анан посттор жөнүндө айтсам, эми баягы блогермин деп, чоң бир блогер өзүмдү эсептебеймин. Болгону баягы өрдөктүн өзү чөлдө болсо дагы көзү көлдө деп коет да. Ошол өзүбүз миграцияда, өзүбүз ошо мекенден алыс жүрсөк дагы, биздин мекенде болуп жаткан ар бир жагдайлар, саясийби же башка жагдайлардабы биз мындай кайдыгер боло албайбыз да ошол учурдачы. Анан негизи мен блогторумда, постторумда өзүмдүн гана, только өзүмдүн гана ой жүгүртүм, өзүмдүн гана мындай жеткен акылымды гана жазам. Бирөөнүн тапшырмасы менен же бирөөнүн көрсөтмөсү менен мен эч качан пост жазган эмесмин, блог жазбаймын. Баягы ар бир адамдын өзүнүн бир эмеси болот да, түшүнүгү, ой жүгүртүүсү. Мен ошол өзүмдүн гана туура көргөн нерселеримди жазам. Анан же бир ушул азыр силер айткандай жана эфирден сырт айтып кетпедиңерби? Акча үчүн жазган учурларыңыз болду беле, же мындай жанагындай шайлоо учурларында депчи. Жок, мен эч убакта акча үчүн эч кимди колдогон эмесмин, колдобоймун дагы. Эгер туура көрүп атсам, ошол инсандын иштегенин же иш аракетин же кандай бир аны акчасыз деле жөн эле адамгерчилик кылып айтып коюу бул биздин жарандык милдетибиз. Эгерде туура эмес нерсе болуп атса, эми аны дагы тамашага салып, мынтип айтып коюу дагы биздин милдет деп ойлойм да. Анан кайдыгер калып, мынтип отуруу туура эмес го деп ойлойм. Ошондуктан мен жөнөкөй эле мындай жаранмын. Акыркы учурларда негедир бардык баягы маалымат булактарында дейбизби же интернет желилеринде дейбизби, мындай негатив информациялар көбөйүп баратпайбы? Мен ушул замандаштарымдан суранып айтат элем да, журналисттерденби же жөн гана блогерлерденби же жөн гана мындай жарандардан айтарым, ушул негативди бөлүшкөндөн бир аз абайласак, баягы жамандыкты чыгарсак, жамандык жайылып көбөйө берет да. Жакшыны чыгарып, жакшыны жайылтсак, ал жакшы нерсе жайыла берет да. Ошондуктан келиңиздер баарыбыз биргелешип
жанагы сайып кетти, уруп кетти, анан дагы антиптер, мынтиптер деген жаман жаңылыктарды чыгарбоого аракет жасайлы дагы. Аны эми ошол жерде ошол иш-чараны, ошол процессти алып барып аткан укук коргоочу же бир МВДнын өкүлдөрү бар да. Биз эми аны жалпы мындай жалпы коом билиши шарт эмес деле кээ бир маалыматтар чыгып кеткени өкүндүрөт да. Ал адамдарга жакшы таасирин бербейт деп ойлойм да. Ал адамдарга только баягы боло берет экен да деген кээ бир адамдарыбыз, эми ар кимдин психологиясы ар кандай да, кээ бирөө слабо характерный, ошондуктан негативти эмес, жалпы журтка позитивти, жакшылыкты чыгарган, жакшылыктын жарчысы болгон жазмакерлерден болуңуздар демекчимин. Анан ушул кирип келе жаткан 22-жыл баарыбыз үчүн жемиштүү жыл болсун, жакшылыктын жылы болсун. Кыргызстаныбыз башка өлкөлөрдөн кем калышпай өсүп өнсүн. Элибиздин жашоосу жакшы жагына, жакшы нукка өссүн дегим келет. Жанагы ошол эле биздин Кыргызстандагы эр азаматтарыбыз, байларыбыз же болбосо дегендей бардыгы мындай ынтымакташып, элге, калкка бир эмгеги сиңген, пайдасы тийген бир иш-чаралар менен алек болуп, элибиздин жашоо турмушу жеңилдесин дегим келет. Ар бир үй бүлөгө, ар бир ата энеге, балага бакыт тилейм. Ден соолукта болуңуздар. Ошондой эле Учкунбек каналы сиздерге дагы жигердүү жетишкендик каалайм. Ийгилик жана дагы ийгилик. Бар болуңуздар.